Афганистан кыргыздар кыргыз элини ата мекенге алып келишип, памирдик туугандарыбыз менен жолугушууңуз үчүн, ал абалдарын сураганыңыз үчүн айылыбыздын бүт аксакалдары сизге рахмат айтып, чоң ыраазычылык билдирет. Түркияга келип, Улуу Памир кыргыздарын унутпай, бизди бул жака чакырып, ал абалыбызды сураганыңыз үчүн сизге ыраазычылык билдиребиз. Кайра ишиңизге ийгилик, калкыбызга тынчтык, мамлекетибиз өсүп өнүксүн. Алга, кыргыз, алга, алга, кыргыз, алга! Чоң рахмат сизге биздин ал абал кылган үчүн. Рахмат, рахмат. Вандык туугандарга салам айта барыңыз бизден. Алейкум салам. Афганистандык дагы жашаган кыргыз туугандарыбызды, кудай буюрса, эмдиги жылдан баштап алып келе баштайбыз. Чоң рахмат. Быйыл баягы баарына паспорт, метрикаларын алып бериш керек экен, көбүнүкү жок экен. Анан ал өкмөт дагы мындай бербейт экен, бизге түздөн түз бергиси келбейт экен да, баары эле өзүбүздүн гражданыбыз деп. Анан биз баягы паспортторун алып берсек, документтерин, анан бир 10 чакты, 20 чактыдан үйдөн көчүрүп көчүрүп отуруп алып келебиз. Ал үчүн Чоң Алайда бир айылды куруп баштадык, мектебин салып баштайт, анан кийин Чоң рахмат. үйлөрдү салып, Президентим, баардык кабарлардан кабардарбыз. Андагы элибизге рахмат, сизге да рахмат. Алып келип, ошолорго камсыздоо кылып, мекениңизге коюп, бүт кыргыз эли колдоп алганыга президентибиз башта болуп, бүт кыргыз элибизге рахмат айтабыз. Алла ыраазы болсун.